Yakında da bir Arap dostum var öyle. Nasıl? Videoda görüntü eken. Ka'anni akaltu inab. Degen Türkiye, Türkiye'de bir meçit var eken. Men yüzüm jegendey boldum degen meçitin atı şunda eken. 400 yıl burada kurulgan eken. 2 kilogram yüzüm algan oşet. Ayağa jakşı yüzüm eken anan ayalına koyup koyup berip. Bir jaka barıp kelse ayal bardığın jep koyup berdi. Videolarçı. Anan akşası var eken. Anan oylanıp dur. Bular bu dünyada men oylap olgandan keyin, men ölgöndön keyin men balan oylay bular. Az men oylap kichine mınça bir 100 gram daha kaltırıp koyup olgandan keyin, men ölgöndön keyin bular men oylap oy. Dep turup turup bayağı ne divizimiz dep koyabız go, ne dep koy? Kıymılsız mülk. Barıp turup diye kayerde jeriñer var desep, anan jeri var deptir. Akçası var eken de. Ошо жерди сразу сатып алып бир дагы, ошол жерден эле проект заказ кылып, ошол жерден курулуш компаниясына мына деп туруп, давай кургула деп тур. Мечиттичи. Мечитти куруп бүтөт. Мечитти куруп бүтөт, мындай кылып тур. Анан үйүнө келгенде анан кийин үйүнө сүйлөшүп, аял менен сүйлөшүп отуруп айтат анан, эмне болду анан? Сиз ошо жүзүмдү калтырбай, барын жеп салсыңар го. Силер мени ойлогон жоксуңар го. Силер мен ушу ушуга бир ой келди мага дейт. Булар мен тирүү кезимде мени ойлоп болгондон кийин, өлгөнүмдөн кийин булар эч ким ойлобойт мени. Ошон үчүн мен өзүмдү өзүм ойлойюн. Өлгөндөн кийинке даярданайын. Деп туруп ушул ой келди дагы барып туруп анан кийин мечит салдырып койдур да. Ошо мечиттин атын жүзүм жегендей болдум деп ат коюптур. Мына ийм чыныгы жүзүм менин жүзүмүм ушу экен да өзү. Мен чыныгы жей турган жүзүмүм, мөмөм, жемишим ала турган пайдаланды ушул экен. 400 жыл болду турса экен. Ошо бүгүнкү күнгө чейин ушуну атып алып. Мына. Сирияда бир айыл бар. Ошол айылдын аты Миски. Миск деп атырдын эң бир жыпар жыттанган атырдын бири да. Миск деп коет. Миск. Ошо айылдын аты Миски болуп калган. Да, бул эмне үчүн ошол айылдын аты Миски болуп калды десе, о бир заманда бир жаш жигит бар экен, динге бекем экен да, такво экен. Ийманды экен да. Анан бир аял ага ашык болуп калат экен. Дагы өзүнүн каалоосун чыгарыш үчүн бул балага айтат экен, балам, мынаны көтөрүп алып бул үйгө жеткирип койчу мага десе, ал бала эми сооп үмүт кылып, жардам берген сооп болот деп базардагы нерселерин көтөрүп үйүнө жеткирсе, үйүн ал жаман ойдо экен да, ал аялчы. Үйүн эшиктерин бардыгын жааптыр. Ал аял дагы келишкен аял экен. Анан кийин бардыгын жапсачы, түшүнбөй калыптыр эмне болду деп. Анан өзүнө чакырыптыр. Асыла баштап, эй кой, эй кудай сактасын, эй кудайдан коргом, такво адам да бул. Такво жигит. Ал десе болбойт, бул десе болбойт, эчтин бардыгы жабык. Я Алла, кантип кутулам мен будан э? Анан аргасы анан айтып берет. Макул, ошол зынага барсам барайын, бирок мен ажатканага бир кирип чыга алайын десе, макул. Ажатканага кирип чечинип өзүнүн ажасын заңын сыйпаныптыр. Денесине. Денесине сып чыккан экен, эми жыттанганда өлүңдү көрөйүн дейт да бул эми. Өзүнүн тили менен. Чык ишке деген экен, сасыбай анан да. Чык деп анан. Кийимин көтөрүп, эптеп чыгып, качып кутулуп, зынадан качканын кара. Барып анан кийин жуунганда Алла Таала денесинен миск чыгарган экен. Өлгөнгө чейин ошо миск кетпептир. Болбосо өзүнүн ажасын. Өзүнүн өзүнүн заңын өзүн ушундай кылган эле. Алладан коркуп такваалыкты тандагандан кийин кара, ошонун денесине өлгөнгө чейин жыпар жыт чыгып туруптур. Ошодон таркаган балдар, кыздар, небере, чебере, кыбыра, бардын ошонун баарынын уруусунун аты Миски болуп калыптыр.
Uru ушунда миски бол. Ошол айылды да миски бүгүнкү күнү бар дейт. Ошол баланы таркагандар да, ошол урпактан таркагандар миски деп коёт экен. Буну эмне айтып атабыз? Күнөөдөн сактанам десекчи, Алла жөнүнө сактайт. Эгерде бизде жүрөктө ниет болсо. Эгерде жүрөктө да кызыгы болсо анда башка анда. Өзүңдү өзүң алдабай эле кой, зачем башканы эме кылып эле? Калп айтып эле мындай эки жүздүүлүк кылбай эле зачем анда? Жөнүнө мойнуңа ал да анда эмне. Эгерде ушунча жүрөктөн таза болсо деп. Туугандар убакыт эле бир топ болуп калды окшойт. Алла Таалам кабыл кылсын. Убакытты теке кетирбеңиздер. 4 ай 40 күнгө ниет кылгыла. 4 ай 40 күн деген мындай эле кандай десем, бул ушул мээнетти терең өзгөчтүргөнгө, дагы бекемделгенге, көбүрөөк жакшылыкка ээ болгонго, көбүрөөк жашообузду нурлаганга, Куран хадиске бекемделгенге жана бизден башкалар да мүмкүн болушунча пайда алганга эле. Бул өзүнчө бир фарз, важип, сүннөт мындай эмес. Өзү өмүр бою кыла турган иш, өмүр бою чыгып кете турган иш. Ошон үчүн иншааллах үмүтсүздүк шайтандан айылды ушундай биз мээнет кылайлы, ушундай ыйлайлы, ушундай дуа кылайлы, ушундай кайрымдуулук кылайлы. Алардын курсагын тоюп чай берип баягындай өмүрү мечитке барбагандарга курсагын тойгозойлу. Байларды тойгозбой эле коюңуз, зачем ал эле? Итак эле курсагы ток алардын. Сизде кичине кичине көп деле эмес, напсыңыз ыйлабай турган деңгээлде чыгарың да. Аз аз эле эчтеке болбойт, ошого чейин кайрымдуулук кылып чыгарып, Алла береке берет. Ошо айылыңыздардан эмне деди? Ботерек. Ботерек, а? Ботеректен баштап, дагы кошуна айылдар бар. Ошол жерге жаштарды, карыяларды аралаштырып туруп, 3 күнгө кийинки айылга бар, сен бул айылга бар, силер бул айылга баргыла деп. Ага барып аралашып, баары тартиптер ушундай болгон. Мечитти жандар, ошол жерде буну алып мечит баргандар 5 убакыт намаз ошодо окуш керек. Мен дыйканчылык убакыт келип калды, мына жазга эчтеке эмес. Эрте мен багымда токудук, кеттик түшкө чейин иштедик. Түштө келдик пешимге. Курсак тойгоздук, бир аз эс алып алдык, түштөн кийин да иштедик асырга. Болду, калган эртеги күн. Биз дуа менен, ибадат менен ырыскы издесекчи, кичине эле кыймылдайбыз, Алла төгүп берет, ишенип коём. Алла ушундай береке берет, ач калбайбыз. Бул береке мындай да таксырлар. Кээ бир байлар барго, кембагалдар жегендей жей албайт, билесизби? Кембагалдар жегендей жей албайт ал. Диета дагы башка, азыраак. Биз ойлойбуз анын акчасы көп болсо эле ырыскысы көп деп, андай эмес. Акчасы көп болсо ырыскысы көп, жок, анын сыноосу көп деп айтсак туурага келет. Ырыскы алкымдан өткөн болот ал, ошону ырыскы деп айтат ал. 2-3 кийим катар, 3-4 костюм кийип алса деле, бир учурда 2 сапожка кийбейсиз да туурабы? Туурабы? Бир учурда 2 калпак кийип алсаң эл эмне дейт э? Бир калпак менен эле иш бүтөт да, ушу менен эле жашап өтөт да. Бир учурда 2 костюм кийип алсаң, анан адам айтат да, бул чөтө бул. Сарылчылык ошо менен эле бүтөт. Рызыгын Алла Таалам берет ал. Ага көп эле кайгырып, кыжалатып боло турган нерсе эмес. Кичине себебин кылып коюш керек, эми таптакыр таштабаш керек. Динибизде бар, бирок дүйнөнүн аркасынан кууп эле арканы карабай эле. Урган бойдон ошо кууган бойдон кетип калбайбы? Ал болбойт ал. Кичине өзү 5 убакыт намаз мечитте болуш керек. Ушуга бекем чечип кетиңиз. Мен Таласка баргандан кийин 5 убакыт намазды мечитте окуйм болду. Балекети болуп кетпейби, асман түшүп кетпейби? Кудай кааласа иншаалла, Алланын үйү бул. 5 убакыт намаз Алланын фарызы. Береке бере турган, хидаят бере турган, ахирет бере турган, бейиш бере турган жай ушул. Бардык маселе ушул жерден чечилет. Мечитке 5 убакыт намазга. Анан акырын досторду, туугандарды, кошуна, куда сөөктөрдү, тайке байкелердин бардыгын акырын. Айтайы үйгө чакырыңыз же ошол карап туруп. Биз дайыма ушуга чакырып үйрөнүп калганбыз. Шайлоо болгондо, тойдо, кайгыда, бирок дин үчүн чакырбаппыз да ойлосомчу. Дин үчүн бир дасторкон жайбаппыз да. Атайым мен Бишкектен келдим деп туруп бир тоок союп делечи. Дасторкон кылып туруп, куда сөөк тууган кошуналар бар да тааныган 4-5 кишини чакырың. Дагы Бишкектен азыр эмнени уктуңуз ушуну айтып берин. Аларга айтыңа, силердикин деле угам, бирок 5 мүнөт мени угуп турулачы депчи. Мен Бишкектен бир сөз угуп келдим да ошону силерге айтайынчы. Силер менен бир бөлүшөйүнчү мындай. Бүгүн бар, эртеге жок.
Мен өлсөм, силер көмөсүңөр, силер өлсөңөр, мен көмөм. Бирок бир сөздү айтып коёюнчу шуну. Ошо ойдон мен мойнумда калып кетпесин. Я. Деген бир чай бериңчи, үйдөчү мындай эле. Ага ар кандай салат малаттын деле кереги жок. Кичине эле азыма. Нан менен эле өзүңөр дөнө. Кадимде да өзүңүз ичкенде эле ошого эле. Бир түшкү тамак жеп кетиңиз деп коём. Кечки тамак жеп кетиңиз. Анан ушул пикирди бөлүшүңүз үчүн эле айткан кандай. Акырын айтып бериң, айтып бериң, айтып бериң. Куда каалас иншалла ушуну бир кылдыңыз, анча болуп калды. Кийинки жумада, кийинки айда да бир келип кетесиздер. Кайра барас, да бекемден каласыз, дагы бир дасторкон жаясыз. Оза чарлыкка, ороза келип калды депчи. 2-3 айдын ичинде ушу сиздин сөзүңүз орунду эле болуп калат. Сиздин сөзүңүзгө алар биринчи башында аа деши мүмкүн, эки колун көтөрөт эле болсо. Ким деген гана болбосун. Куда кааласа намазга жыгылып калышат. Ороза кармап калышат. Сиз менен кошо дааватка келет. Үмүтсүз болбоң. Ыйлап дуа кылың. Колдон келинче кайрымдуулук кылың. Дасторкон жайың. Колуңуздан келишинче сүйлөп бериң. Азмаз. Аз мен бир сааттан бери сүйлөп атсам ушунун бир 5 сөзүн эстеп калсаңыз деле айтың барып. Мындай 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 депчи. Анан максат эмне? Ошон акырын дааватка калып чыксаңыз, анын жашоосу болсо, өмүр бою канча ибадат кылат го, сизге сооп жазыла берет. Биз тирүү кезибизде да жазыла берет, өлгөндөн кийин да жазыла берет. Аны окуй берет намаз, соо бизге кете берет. Ал бизге дуа кылбаса деле кете берет. Биз бир кишиге ак жолго, туура жолго түшкөнгө себепчи болуп калдык да. Ушуга иншалла аракет кылайлы. Кудайым баарыңыздарга иншалла береке берсин. Мына жаштар экен иншалла, кызмат аксакалдар бар экен, кызмат кылгыла. Жаштап иншалла чогу убакытты текке кетирбей жаш өткөр. Мен бир суроо. Азыркы сүннөт кийими кандай болуш керек, толугураак айтып бериңизчи. Ай, сүннөт боюнча мына биздин Орто Азиядагы ата бабалар чепкен кийет. Чепкендин ар жерде ар кандай. Таласта деген аксакалдары бар, чепкен кийип үйрөнүш керек. Үйрөнүш керек чепкен. Көбүнчө түрк элдери чепкен кийип келишкен да. Көбүнчөсү башка фарстардан. Арабтар да баягы узун эмесин кийип алат. Пакистандык, индиялыктар өзүнүн кийими бар, кийип алат. Аалымдары ошону кийген да. Кийим боюнча пайгамбарыбыз моундай кийин деп айткан эмес. Чач, сакал, каш боюнча айткан. Кийим боюнча айткан эмес. Албетте кийим боюнча жалпы эрежелери бар. Эркектерге жибек кийсе болбойт. Болбойт. Жибек болбойт. Аялдарга болот. Кийим боюнча. Эркектерге ушу аялдарга окшош кийимди кийсе болбойт. Эркектерге кээ бир түстөр бар. Кып-кызыл болгон, сап-сары болгон. Аялдарга өзгөчө түстөр, алар болбойт. Анан эркектерге чыпыйган, өтө чыпыйган мүчөлөрү көрүнө турган, билине турган болбойт. Кененирээк болсун дейт. Эркектерге шым болсун, же болбосо чепкен болсун, могул ашыктан ылдый түшкөнү болбойт. Ашык деп коебуз могул. Кызыл ашык. Томуктан ылдый. Андан үстүрөөк болсун. Уштан болбойт. Эми анан ошого жараша азыр кандай кийим болсо мейли. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн аалымдар кийин айткан кайсыл аймактын аалымдары салих аулия салих ушундай түз жүргөн адамдар диндарлар ыймандуулар ошо аалымдар кайсы кийимди кийсе ошол элге сүннөт катары деген сүннөт эмес сүннөт катары деген ошон үчүн бизде алхамдулилля мурунтан Орто Азияда чепкен анан кийин баягы далбар шымдар кененирээк көйнөктөр түшүнүктү баш кийим кандай кийиш керек эч айырмасы жок баш кийим кандай болсо деле болот калпак деле топу деле спортивный мо шокулялар деле баардыгы боло берет кичине кепкадан этияттанып эле коюш керек себеп деген ал эми көбүнчө мынал мусулман эместер кийчү да булардычы ошон үчүн кепканы а так мындай эчтеке эмес башкалар себеп деген биздин мурунку ушу эмелер аалымдарыбыз шляпа кийгендерди кепка кийгендерди мусулман эместер кийчү деп мындай жактырбочу да мындай эмес дечи
Salafiler kanday düşünse bulun. Salafiler de Müslümanı. Bırak bunlar mazhabı bölük. Allah min uruş talaşkan gereği yok. Özüz bir Hanefi mazhabda bekim oldu. Akırın davatka çakırıverdiler. Soruları olup kalsa alımlarga. Alımlardan surakla deyip koyu olan bunu. Cik görmeyi yok. Uruşmayı yok. Talaşmayı yok. Bırak ayıp o şey Kırgızistan'da elhamdülillah din tutu erkindiğini bağrına kamsız dalgan. Бирок дин таркатуу ханафи мазхабтан чыкпаш керек. Айта беретем. А бүгүнкү күндө адамдар бар, Куран террористтин китеби деп атпайбы, кандай дейбиз аны? Ар кимди угуп берсең жинди болбойсуңбу? Пайгамбар узундарында пайгамбар узу сыйкырчы деп атпайбы? Ал бидат деп ал өзү түшүнбөйт да. Бечара бидат деген экенин билбейт да. Gelsin ki ben ayıp vereyim, ben için durup vereyim. Sıra versin bana, bunu ne demen? Kudaka şükür, bugün ben tirümün, yerin üstündeyim. Bir boy vapurasına cevap veriyoruz. Bir de at degende de cevap veriyoruz. Kaysi bir de at? 40 gün, 4 ay, misali, 3 gün, bunalarda sizler sünnette payt bağla. Sünnette paytsanlar bir de at bul kalat. Tertip bul. Çünkü, Ağede misali bizdin veya kançam ya davaçlarımız var da bunu farz kılıp olat, vacip kılıp olat, sünnet kılıp olat. O şunda anan ki bidat desi çaraşat da. Ha biz antiyo etmeyiz de. Yani bu komşuluğu kendi bu. Milyon adam kılat da bu işte içi. Ağa göre de bu tertip. Maksatka ciddiye bir tertip. Aytınızlar şimdiken? Maksatka ciddiye bir tertip. Misali ilim alıp atat o şun salafiler. 5 yıl oku atışan. 5 yıl ayaktan atıp gelgen. Bu da bidat. İslam Üniversitesi'nde 5 yıl oku bidat bul. Peygamber kaçan ettiler 5 yıl oku oladı. Çünkü 5 yıl devayet kanımız ko. Bu da bidat. Tak, anday gide turgan bolsok, anday oturan bolsok. Erten menen barasın ardağı. Para dep koyat. 40 minütte okuyt dağı. Koŋgurok. Bolgondan keyin eşke çıkasın. Da 40 minut okuyusun, eşke çıkasın. Gebirde 45 okuyut. Gebirde 1 saat okuyut. Saatler. Peygamber kaçan saat beni böyle oku dele. Bu da bir daha. Anda seni oku aile koyan da. Üniversitede vahşi okan kalkın yok. Bir daha bol kitesin. Allah rahat çat. Bu tertip, tertip. Maksatka yetişin tertip. Maşallah. 4 ay 40 günde hoşunday tertip, tertip. Maksatka yetişin tertip. Şimdi umu da koyuyoruz da. Çünkü valdar, başa Allah razı olsun. Bu andan da emes o şun için her bir nesil işinimge karalıp, hükümge karalıp çeçilir. Ustaz cin toğdu, güldü, tuvaletlerde bolot deydik o, tişi valsan kiri vala o, ce Allah Allah'ın hükümmenin kiri. O cinler olsa o, alar güvençümde, nacas cellerde, ıplas cellerde olur. Oşun için acatkana girgende biz Allahümme inni audu bikemlerine hıpsi ve alıkhaba istip cinlerin, erkeklerinin, urgaçlarına pana telep gireyi gireyiz de. Sebep oşun için bir kere aitken biz peygamberimiz. Ana bunların azığı, söğükleri olup, tezekleri olup diye aitken. Söğük, tezekleri, Musur'da acatkanlar da. Oşun da cillerge olduğunda dua, saktanı duaların peygamberimiz aitken, saktanı dualarını okup çürüş gerek. Bu düğüne emni düğünesi, sebep düğüne mi? Allah amal düğünesi, kenen ele çündürüp koyuyoruz bu Allah razı olsun. Yok, dünya darul asbab. Sebep düğünesi bu düğüne. Bu düğüne ne kene? Carıkta Allah'ıp gerek bırak, gündü sebep bul koyu onda. Ya, carıkta Allah'ıp gerek bırak, gündü sebep bul koyu. Karangılıkta Allah'ıp gerek bırak, tündü sebep bul koyu onda. Allah Ta'ala buğday ne fasolyesi? Fasolyesi. Şunu cakşın ayıtayım, fasolyesi göğrak ayıtayım. Allah cönle kaznasından ne, paçkalap bire alat, cersiz ele çi. Bırak cerdi sebep kılıp koyu anda. Hem talasta cer bol uyak alsan da anda unuttu mu? Ya. Bu dünya ne ki? Sebep dünya yokken cakanda iken. Olsa sizlerin o bayağı kampanlarda, skalatınlarda paçkası çok var mı? Çi paçka var bu. Cerde ege ister mi yok mu ister mi? O şu cer sebep. Ne kene? Sebep. Bu sebep. O
Ушул жерден баарыбыздын ата-энебиз бар. Бу дүйнөдө жашап кетишкен, кээбирлери жашап атышат. Ошолордун баш кошкону менен биз келдик да. Сиз жөн эле келип калдыңарбы? Ошолорду сүйөмүн. Бишке форточкадан чыккан жок кой. Туруп, же бизди бир сандыктан таап алган жок кой эшким, я. Ушул дүйнө себеп буна. Себептен түшүнүңүздөрбү? Алла разы. Биринчи аялына талак берген эмесмин, экинчи аялы менен жашайм. Кайра биринчи менен жолсам боло берет. Экөө тең аялым. Талак берилген эмеспи? Алла сенин никеңди ал. Силер мен жазып алган экен айтты. Жана нас тартарда колдосуну силкип турганын тартсак болобу? Айырмасы жок. Силип кое бер деген. Анан бизде адептүүлүктөчү ошону мындай макур деп айткан жери бар. Эчтеке болбойт бирок. Оң жака салам бергенден кийин жазабызбы муну же оң жака? Оң жака. Ошону салам бергенге чейин да бунун өкүмү. Салам бергенге чейин ушунун өкүмү туруп турат. Ассаламу алейкум, намаз бүттү же болду. Анан эме тууралуу дама? Кооператив. Азыр өтө көп чыгып кетти го, этияттанасыңар. Албетте азыр бирөө бар эми ким деген эле Ихсан. Ихсан. Ошолор окуп сертификаттарын алган көзөмөлдө шарият принцип каржылоолору менен иштеп атат. Мухаммад Али деген ошондой дамыла бар. Иштешсеңер болот. Сизде бир таанышыбыз эметти да, ушул терчи деп баяп калган эле да өткөндө сабактан бери алган. Эмесе аялы менен күйөөсү бир эле үйдө өзүнчө жатат экен да. Кандай кылып эме кылсак болот деп да. Экөө тең намазда эмес. Даватка чыгып келсин. Биринчи күйөөсүн чыгаргыла. Күйөөсүнөн чыккандан кийин даватка чыгып келсин. Каза намаздар тууралуу. Азан айтыш керек, комат айтыш керек, же айтпаш керек. Жок, окуй бересиң жок. Эгерде каза аз болуп калса, кээбирлер эми жылдап эме болуп кетип атпайбы? Өтө эле көп да. Ошолорго азан комат сүннөт. Окубай эле аларды айтпай эле ошол кеткен убакытты казага кетирсеңер жакшы болот. Эме маселе болуп калат. Пешин намаз бүт калды, жамаат окуп чыгып кетти. Саат 3:00 келдик. Жалгыз окуйун деп отурабыз фарзды мечитте. Комат айтабыз. Комат айтпайсыңар. Айтпайбыз. Себеп дегенде бул мечитке азыр пешинден азан айтылды, пешинден комат айтылды, бүттү. Комат айтылбайт. Азан дагы комат айтылбайт. Жеке келип окуй бересиң. Экөөң үчөн келсең деле коматы жок эле баштап окуй бересиң. Айтылды. Бул жагы эмес, бул мечиттен. Анан мечиттен сыртада бир бөлмө бар. Чосон жерде намазхан эме бар, даачылардын коптасы. А жерде окусаң комат айтасың. Айтылып кала турган болсо, талада комат айтасыңар. Айтылып кала турган. Бул только ушу мынау мечитте кайсыл жерде болсочу, бул жерде комат айтылды ушунда. Болду. Бул кайра кайталанбайт буга. Бунуку бүттү деген сөз. Үйдө айтасыздар комат. Талада айтасыңар, сапарда айтасыңар, эшикте айтып, даже ушул жерде мына эшикте эле айта турган болсо комат айтабыз. Мечиттин ичинде айтпайбыз. Эмне үчүн? Мечиттин коматы бүткөн. Азаны дагы бүткөн. Устаз, умура боюнча да. Умурага бараарда кошуналардан мындай жоопкерчилик алыш керек дейт да. Мисалы, жетимдер болуп калат кошуналардачы. Ошолорду камсыздап кетиш керек дейт. Жок, жок, андай жок. Умурада жок андай. Аша чабууга. Кафарат тууралуу мисалы ата энебиз кайтыш болуп кетти, эч бир намаз окубайчы экөө тең. Ошо кафарат боюнча фидия деп коет буну. Фидия, фидия. Намаз окуган жок, аркасынан ошо намаздын акысын берейин деп атасыңарбы? Ошолбу? Буну фидия дейт. Фидия. Кафара деген мындай, сен ант ичтиң да, антыңды бузуп алдың. Ошого гана кафара бересиң да. Өлгөн киши өтүп кетти, намазы бар эле бир топ. Ошо намаздын акысын бергенде буудай менен берилет. Фидия. Мисалы эми карап туруп фитр садаканын өлчөмүнчө. Бир намаздыкы бир фитр садака. Түшүнүктү? Беш маал намаз фитр важип саналат дагы алтоо берилет. Алтоону фитр садакага көбөйтсөңөр бир күндүк намазынын казасыны намазынын фидиясы болот да. Сурангандачы мусулмандан. Алла ыраазычылыгы үчүн жүрбөйсүңбү, мечитке барып келбейсизби десек, тиги Алла ыраазычылыгы үчүн деген сөз үчүн важип болуп калабы тиги? Жок, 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 болбойт. Эчтеке эмес, бул Алланын ыраазычылыгы үчүн дегени береке үчүн айтып койдуңуз да. Ал дагы айтат, Алла ыраазычылыгы үчүн менин иштерим бар эле. Азыр бара албайм, өзүм барам, бара бериң деп коет, бүттү.
Ya dike biz yani oraza yakında kaldık böyle Allah nasip olsun oraza başladık. Na oraza onu biz hem yaş gelecekler cahilatta karmayı gördüler. Kaza olup gittiler. O sonra kara karıştan kutluğu kapalı o. Bulut? Hazır karmanız. Ertem karmanız. Yok hazır karma o da o sonra niye? Aha. Pıtı o bulut. Kan, kan kim be kutluğa uzağı? Karmap da. Karmap, karmap. Orozon okum bu? Ne orozon okum. Oma ile sizdeki tak kança bir 40 yıl mı, 50 yıl mı kança? Misal mi, li boyun ayıtı veriniz. O şokum oma ile çıkaraz o problema yok. Bunda yaklaş. Hazır, bugün kança için mi okuyordu? Bazar. Niye? Ne? 6'sı. 1. yanvarga, 1. aprile geçen oroza karmak. Ana kağızga yazıp koyuyoruz. 25 gün karmadın de. Tak. Anan Ramazan gelip kalat deyim. Ramazan'da Ramazan'dıkın karmaş gerek. Anı karma bütkönden keyin ayt bolot. Bir gün ayttı karmamaysız, ertesi günü gayra karma baştayız. 5 gün karmayız dağı bol, 1 yıldaki bütti de ırgıt veres. 5 yıldaki bütti de bir gün. 25 gün karma koyuyorsunuz. Ay, Mart'ta siz karmadınız mı 25? 25 gün. Koşlat da, narkısın koşası dağı getir öğret. Hani gete öğret ama göz korka kol batır. Daima gönüm kalası oroza karmak için. Kaç gün aytkanda kabır boyunca kabır aslan. Biz yakta şu kabırdın içine benim çarağı kazan için yumurtları koyup da öğrü vakti koy. Başka yerlerde yine jarma kaşık ettim o. Araplar. Жо сизде азыр мындай каз туруп, казынага киресиңер да бияка. Туурабы? Жакшы эле бу. Мындай тоголок кылып туруп, анын ичинде оятында үңкүр сыяктуу. Мына тоголок кылып туруп, ошол жерде бире турган, анын ичинде үңкүр кылып бияканы оят. А силер эми аз кандайсыз сурап атасыңар? Жарма каз берди го, каптарды, капталды, жараптарды. Бул жакка латаган киргизиппи? Болот, проблема жок. Тиги тешип анан ичине оюп киргенче убакыт кетип жатат да, а? Эч эмеси. Бул жерде мындай биздечи. Кабырга коюун эки сүрөтү бар. Kumduğu yerde başkaça olur. Topraktuğu yerde başkaça olur. Taştuğu topraktuğu yerde okşoşlu. Bunlar gaz durup bulacak giresler. Bulacak koyduğunuzda kişinin iki yıkılıp içinden gazası boyunca çoğunlar öyle ayırması yok. Kıvamda bulacak, bulacak giresler. Bu, kişinin iki yıkılıp içinden bunda inen oyasınlar bu al ayırması yok. Çünkü biz siz. Çoğunlar öyle gaz durup öyle bir yol bulacak. Bulacak koyduk kısası buradan dedi cevabımız da biz. Cevap anam olacak taştayız toprakta. Bu bizdeki kaysın cilde topraktu, kaysın cilde taştu olsa şunday koyulan. Araplarda kumdu cildelerde. Onlarda kanday yok var. Bunun lahat da koyat bunu. Onlarda mı da var? Bunda tüz ele geçit daha iyi mi de? Bana bak o karatın mı? Bunda gazat. Çünkü biraz çıkınca gibi de bunun da daha gazat içine. Şöyle. Anan üstü bunların önce var. Anan üstüne toprağı taştaydı. Çünkü bunlar gazat çıkıda öğretti mi artık? Bunlar bunda bizimkinde kaptalar girse, onlar kum da. Üstüne düşük edip de, düşük edip. Oşun için bunlar da kazganda şariat bunda ruhsat bergen de. Bunda kazıp, bir metre, bir yarım metre kazıldı bu. Daha kazat mı olacağım? Şimdi öz bata turgan da yakıldı. Oşun bata turgan da yakıldı. Çürgen değil lan üstü bunda cevap dağı. Sen kum da bu çoğun, anan cevap salat.